Ассалам алейкум, кандай, жакшысызбы? Иштер жакшыбы? Жакшы иштейсиңби? Жакшы жүрөсүзбү өзүңүз? Алхамдулилла. Аман эсенби? Энди Ден соолук жакшы? Жакшы, кудайга шүкүр. Шаар боюнча жети канал болсо, азыр өтө ондогон чакырым жерлер ушундай ачык бойдон калды да азырчы. Калды. Мунун баардыгын азыр сонун кылып, көрктөндүрүп, жашылдандырып, көчөттөрдү эгип, монун баарын сонун кылып тосуп беришибиз керек. Азыр суу келет да 2 жумадан кийин. Maktabga borib kelishga qiynalganini ayting. Mana yo'ldan yomg'ir, qor. Бул жерди тротуар кылабыз, жөө баса турган. Эже, бул жерди көрктөндүрүп, жакшынакай кылып жасап беребиз. Могу карабайсыңарбы, кандай шартта жашап атат эми. Биз жардам беребиз, эже. Монтип таштап кое албайбыз биз. Кантип эми ушуну Ошту ушинтип таштап коебуз эми? Өтө турган жерде эми жөн эле тосуп койсо мейли эми. Саркоз, бирок подпорка куюш керек. Ал Мына дөңгөлөктөрдү карабайсыңарбы эми? Жан. Өзүбүз бияка коер элим эди, снос болуп эди, мен болдум, ушуну снос деген. Жок, биз буларды өзүбүз тосуп беребиз. Силер тоспогула, биз өзүбүз жакшынакай кылып өзүбүз тосуп беребиз. Тротуарлар кылып беребиз, көчөттөрдү эгебиз. Бияларга. Эми дагы бирөөлөр чыгып кеткен болсо, конечно, анда снос кылабыз анда. Дагы чыгып кетишсе. Ошон үчүн кайра чыгыштын кереги жок да. Могу жерде жолду карайм, мыналар өтүп келатат. Эртең суу толо келсе, балдарга, жашоочуларга өтө кооптуу болуп калыптыр. Муну срочно жасашыбыз керек да. Тосмолор менен тосуп бүт баарын. Шаарда эми жети канал болсо, азыр бир топ чакырым тосушубуз керек экен да мунун баардыгынчы. Азыр эң кооптуу жерлерден баштай берели. Балалар көп, эң ачылган биздики да аябай көп. Каналбы? Ооба, каналдын бою бул ашат да, эртең көтөргөндө мына жерде көпүрө болсо, көпүрө алынып кеткен да. Бузулуп кеткен негизичи. Суу кадимкидей көтөрүлөт, мына жерден жылына бала өлөт бизденчи. Мына жерде эле бир соседтин үч кызы өлгөн. Үч кыз өлгөн? Ооба, былтыр эле мына жерде бирөөнүн Түшүп кеттиби? небереси түшүп кетип. Ооба. 3 жашар кыз түшүп кетипчи. Бул жер Кача мындай. бизде гараждар бар болгон үчүн тосулуп турган. Эже, эми бул Суу кадимкидей көтөрүлөт, карабайсыздарбы, аны суу көтөрүлгөн көрүнүп турат. Жок, баланын өлүмү бул трагедия да, ата эне үчүн, коом үчүн. Анан бул жерде каналдарга түшүп кетип эле жылда балдар өлө берет Өлө берет. деп, мындай кадимкидей эле статистика катары эле айтып калыптыр бияктачы. Бала өлөт, бала өлөт деп элечи. Мына жерде тажиктин эки кызы өлгөн, дагы өлгөн. Былтыр эле мына жерде, мына мааллада бирөөнүн 3 жашар эмеси кызы Ойноп атып сууга түшүп кетиптир да. Биз тосуп беребиз мунун баардыгын. Көрөлүчү. Гараждар болчу, анан баягы суу көп келет да. Бир келет, ашат беричи. Э? Бери бир ашат, анан андан тышкары ошо агып кетип, мына жаш балдар бүт домдун алды. Кооптуу да. Могуларды бүт тазалап чыгышыбыз керек экен. Ооба, тазалап. Эмне болду, мына жерде түтөп, пожар болуп, мына гаражга чейин жетти. Алда чыкты. Интернетке чейин чыккан мына жерде. Муну шиналардын баардыгын ошон үчүн тизип чыгышкан да. Мунун баарына жана подпорный стеналарды, бетондорду куюш керек эле да. Эле көтөрүш керек же жайып туруп анан көтөрүп. Жок, бир аз көтөрүп туруп, анан жанагындай тосмолорду тособуз. Өтө кооптуу болуп калыптыр. Мына үч дом, булар. Эң чоң проблемабыз мына ушул экен. Анткени эртең суу киргенде бала чаканын коопсуздугу, жашоочулардын коопсуздугу. Биринчи коопсуздук камсыздап алып туруп, анан калган иштерди жасашыбыз керек. Акчанын баарын ушул жака салышыбыз керек. Тапкан акчабыздын баарын. Сквер да болуп кетип калат да. Сквер менен мына комплексин жасап кетебиз да, Бекзат. Сапатка басым жасагыла, сапатка. Азыр мына ушул каналдын ар жагында бак түшкөн, жанагы жасалып, ошонун этегинде дагы ачык жерлер бар ушундай бүт канал. Аны кечээ Улукбек деген депутат бар. Ошол чалып. Ыктыяр уулубу? Көп кабаттуу үйлөр жакын да. Жайылдашып ушул жака чыгып алышат. Анан кийин сөзсүз бирден экиден, бирден экиден жаш балдардын өлүмү бар. Тоскондо дагы берки нержавеющий бар го, азыркы заманбап. Ошондойдон красивый тососоңор деп жөн эле. Бери 3 километр эле экен да.